Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Ноокат району, Кыргыз Ата айылындабыз. Ушундай картошка эккен техника, трактор. Өтө абдан жакшы экен. 5-6 адамдын ишин бир өзү кылат экен. Картошканы ушу бүңгүргө салат экенсиң, өзү эле мына лента менен айландырып апарып, ошо логатка таштап, өзү көмөт экен. Өзү биринчи агат алат экен. Одан кийин картошканы коет экен, анан үстүнөн мунун аркасынан көмүп кетет экен. Биринчи ошол жөө калат экен, анан кийинкиси эгет экен. Мынау кийин болуп көмүп кетет экен. Бул 10 сотик жерди жарым саатта ээп коет экен. Өтө сонун трактор экен. Ушундай эле айдалган жерди эле сразу эле келип өзү бир бүтүрүп кетет экен. Лайк, класс, комментарий жазып кетиңиздер, ой пикирлерди жазып. 9 май 2022 жыл. Я бисмилла. Монда 2ден 3ден алып чыгып эгет экен. Кичинекейлерин 2ден алат экен, 2ден. Анча мынча 4төн 5тен кетип калат экен, ошону эле колдо бираз карап жүрүш керек экен, анча мынчасын эле. А так нормальный экен. Бул ошол жери көп, гектарлар көп жерлер апарып эктирсе, өтө сонун болот экен. Экономичный болуп, 5-6 адамдын ишин бир өзү кылат экен.